Салам, достор! Телеграм аркылуу биз кликать этип, буга чейин ноткоинду, доксту чыгардык. Мына ушул сыяктуу эле азыркы учурда дагы башка, чындыгында мындай тапалкалар тренд болуп кетти десек болот криптовалютада. Мен ошолордун баардыгын бир папкага чогултуп койгонмун, бирин албай калып, бирин алып, ошондой болуп калбайын деп. Күнүнө кирип, ушундай кылып койсоңуздар, күнүнө кирип эле катарынан аткарып чыга бересиздер заданияларын. Мисалы, Катска биринчи турат, биринчи киребиз. Бул жакта жаңы заданиялар чыккан болсо, аткарабыз. Мисалы, мына эки задание чыгыптыр. Open дегенди басабыз. Кийинки тапалкага уже эле кетип атат. Бул жака бир кирип коюп чыгабыз. Мына уже 100 катс берилди. Андан кийинки заданияны да аткарабыз, битс дейт. Буга мен кирбептирмин. Түз далее кылып кирип коем. Мына закрыть кылганда уже бизге дагы 100 катс берилди. Бул тон транзакция үчүн экен. Тон транзакция азыр кылбайм. Болду, ушинтип бар заданияларды аткарып коебуз. Катс бүттү. Эми Булумга киребиз. Булумга дагы күнүнө киргенибиз үчүн бизге төлөп берет. Эске сала турган болсок, мынакей 16-күн деп чек, бүгүнкүгө 70 булум берди. Андан кийин бул claim дегенди басып, анан start farming дегенди басып коюшубуз керек. Андан сырткары бул жерде оюнун ойноп, булум чогултсак болот. Анан биякта дагы бир заданиясы чыгыптыр, уже аткарабыз. Мынакей, эми claimди басып, 250 алабыз. Мына 250 поинт алдык. Дагы бир нерсе бар экен, задание, ал аткарылбайт экен. Все, бул жактан оюнун ойносок болот. Азыр оюн ойноп эле коеюн. Кийинки hot walletке киребиз. Мында болсо мына claimди 8 саатта бир жолу жандырып турушубуз керек. Мына кетти, мында ишим бүттү. Time farm. Андан кийин бул жактан дагы claim басып алабыз, снять этип, стартты басып коебуз. Заданиядан дагы бир задание кирип калыптыр, аткарабыз. Эми фикоин боюнча экен бул, ананыраак жанат, алып коем. Мажор. Мажордо дагы күнүнө заданиялар келип турат. Үчүнчү күн бери кирип атканга 500 берди. Телеграмга катталабыз, алабыз, Телеграм сториске чыгарабыз, алабыз. Дагы бул болбойт бизге. Колдон келген заданияларды ушинтип аткарабыз. Анан game деген жерге кирип, мына playди басып, бул звездочканын үстүн бир минутта басып турабыз. Мына минутта уже түгөнгөндө бизге мажор берет. Актив дегенди басабыз. Эми 8 сааттан кийин андан кийинки оюнду ойнойбуз. Бул жерде спин айландырабыз бир жолу, 8 саатта бир жолу спин айландырып коебуз. Так, бизге бүгүн канча түшөт экен? 1000 берилди. Актив бонус дегенди басып коебуз. Эми үчүнчү оюнда болсо, бул жердеги монеталардын үстүнөн мынтип басышыбыз керек. 1 минутта басып, монеталарды ушундай жол менен терип алабыз. Актив бонус дегенди басабыз. Эми дагы 8 сааттан кийин кылабыз. Мажордогу ишибиз ушинтип бүтөт. Мына жактагы баардык тапалкаларды ушинтип бирден күнүнө кабар алып чыгабыз. Мына томато деген дагы жакынкы күндөрү уже чыгат деп атат. Бул жерде «Собрать урожай» дегенди басабыз, «Начать фарминг» кылып коебуз анан. Заданиялары бар болсо, задание аткарабыз. Так, азырынча заданиясы жок экен.